Айрым массалык маалымат каражаттары буга чейин социалдык тармакка тараган Жуманбеков Арсен аттуу адамдын кайрылуусун жазып чыгышкан. Анда милиция кызматкерлери тарабынан ур тепки алындым деген жигит жардам сурап кайрылат. Бирок бул маалымат чындыкка дал келбесин жана Жуманбеков Арсен өзү уюшулган кылмыштуу топтун мүчөсү экени бизге өздүк булактар аркылуу белгилүү болду. Ал өзү арыз жазып, милиция кызматкерлери тарабынан эч кандай кысымга алынбаганын жана уюшулган кылмыштуу топтун мүчөсү экени мойнуна алган.